Мына, туугандар, көрүңүздөр, экинчи тайы тору тай экен. Тору кашка, эки буту ак болгон. Мынакей, машина келип калды. Курсантке, экинчи тайга эми айтыңыз маалымат. Бул эле ушу кыргыз жылкы, атабыз российский. Азыр Орлов деген мындан сатып алган. Сиз деле алгансыз тайды? Ооба, алган. Туугандар, мына машиналар өтүп, бир аз мешать этип атат. Бул деле кыргыз жылкы. Ооба. Атасында Орлов бар дедиңизби? Орлов бар. Орлов бар. Сиз деле алгансыз? Алганмын, ооба. Мынакей, сиз деле алгансыз. Мына, тартып көрсөтөлү, мынакей, айландырып. А бул табура бар экен да, барабар экен а. А бул барабарлардан мен деле тарткам. Ошо Орлов жылкылары деген болчу канындачы. Мына, туугандар, көрүңүздөр, жете эле укам, бир эки нары бери бастып, акырын эле жетелей бер. Мына, колдон келишинче маалымат алып бердик, туугандар. Кусанке, бою канча, бою? Бою 1,40. 1,40 а бою. Мына, буту колдору тазабы? Жетелечи. Туугандар, мына, асты төштөрүн да көрсөтүп коелу. Мына, достор, тортай кимге жакса, чалыңыздар, мынакей. Кусанке, баасын канчага коебуз эми? Баасын арзаныраак эле, 110 000. 110 000, соодалашуу жолу болот а? Ооба. Мына, туугандар, көрүңүздөр, баасын 110 000ге коюп, тортай кимге жакса, чалып сураңыздар, мынакей.